Экөөңөрдүн айтарым, бул үйдө көп эле болсун, тоюңар ишке ашсын, максат оюңар. Атайыраак айткан акындын жүрөктөн чыккан каалоосун кабыл алып той коюңар. Негизгисин айтарым, пин кодко түшүп калса экен кармашкан эки колуңар. Ажырабай, э? Анан эки жашка кааларым, булар Гүлжан уулдун көрсүн урматын, булар кыздардын көрсүн кымбатын. Айрыкча ширин деп айтат, жашоодо неберенин көрсүн кымбатын. Булардын ушул артынан агалар, инилер менен таанышып турган убагым. Азырдан айта турайын, Маликтей болгон жаниним, атайын бүгүн бул жерде акыл ырдайт экен деп, айтып берер бекен деп. Төкмө келген экен деп, төгүп берер бекен деп эңсеп келген турбайбы. Жол болду да, инимдин ырга кошуп ырдайлы. Жараткан Кудай Тааладан силерге жакшылык тилеп тынбайлы. Андан ары карата аксакал биздин агабыз. Тагабыз. Мамут тагабыз. Мамут да экен тайкеси, Сапардын экен байкеси. Мамут акемдин ырдайлы базар коргон жеринен. Ой, мен айылдан, Архангелден болом. Архангел деген төрүнөн. Улактан гана башына болом. Турган динибиздин ырдайлы. Манас ушул. Бул Манас, бул Каракулжалык Замир. Замирди кошуп ырдайлы. Кагылайын, иничеп, сенин ачык болсун жолдоруң. Тамашаң айткан сөздөргө эч качан капа болбогун. Кудай Таалам буйрусаң, эмдиги келген күндөргө сенин оорубай калсын колдоруң. Урду, Жеңишбек менен Ырысбай Урду. ырдап чыккан Урду, жер урду. экен Каракулжа, Каракулжа байкасак айтылып ырдын экен. Ошондой сонун жеринен Замириним келген соң ырдабай кантип туралы. Алтындай ырдын ыргагын сиздерге карнап суналы. Кудай Таалам буйруса, ушундай ынтымагыңардын айтмакмын, ал кылымга жетсин курагы. Арталарың отурган, жазып жүргөн санатын алтындай иним Манасым. Баарыңарга кааларым, жакшылыктар көп болсун, айтаан сөздөр төп болсун. Кудай Таала кудурет иштериңерди оңдосун. Эң негизгисин айтканда, жашап жаткан жашоодо такыр кайгыруу деген болбосун. Жаш таланттарга да көңүл. Добро. Добро. Толтуруп биздин катарды да кептирди бизге шапарды. Обонун мунун укканда 10 жылга жашым жашарды. Биринчи жолу көрүшүмө Зулпуев акам сапарыды. Ушул да ушул, э? Өзү го, өзү. Өзү. Ары кимге мени талапты да, ырдайм деп чөкө талашты. Ана. Керек да. Саат акем келип калганда мени коюп баарысы муну баалашты. Ооба, туура эле, ага чейин Малик болуп аткан. Үйүнө келип Бакыттын көңүлдөр укмуш тарашты. Ыраазычылык айтып кетейин, биринчи көрдүм аяшты. Көрсөтпөй багабыз да биз, э? Көлөкөдөн эле. Молодец. Биринчи көрдүм деп калдың, сага көрсөтпөйүнбү тайкеңди? Тайкеңден анча пайда жок же, көрсөтөйүнбү байкеңди? Көрүп турам. Ий, ана. Э, байкеңден деле пайда жок, сага көрсөтөйүнбү Сапар акеңди? Hala bir vurma. Сапакеңе пайда көрбөсөң, демек пайда жок көрүнүп тайкеңге. Чайдан ичи отургула, чайдан. Сок, суу. Коюп отурсаң ичер. Өкмөгө келдим өтөлөп, өстүрчү мени жетелеп. Туйгум бир болуп чыгамын, таптап бир койсоң бөпөлөп. Өкмөлөргө барсам мен бар эле боюм көтөрөп. Өкмөлөргө барсаң. Сапар ака, о, биз бала чабыз, дагы эле бала эле, мындай эле. Баарыбызды төгүп чачышты, аяшым эшке качышты. Нияда? Досторумду көрүп алып анын балким ичи сал ачышты. Кезек берип, кезек берип мырзагыл, эй. Ушундай болгон аяшка таксан бир болот жакыттуу. Аяшымда күчтүү жан экен, жетелеп алган бакытты. Жетелеп алган бакытты деп. Кечирек укаң моз эле, ойлору сал саз эле. Эшикте суук болсо да, март айы азыр жаз эле. Болду ака, өзүң ырдай бер, менин жамагым деле аз эле. Эй, Сапаке, газ албасыңбы? Туура. Опа, мен комузум жанып калды өтөкмөлөргө. Комуз да ичип алды. Кана. Үнүн чыгарып ырдасынчы. Макем салып ырдай турбайбы Мирбектин омо-обонун. Кандай ырдайт деп турсам, жакшы эле чыктың омогуң. Аралап кеттиң арадан, жол болдунун жомогу. Ошону байкап калыптыр. Тааныбасаң таанып ал. Иним мен Сапарбек аганы болот. Билбесем да уккам. Өзү, өзү. Өзү, өзү. Сапар келди деп ырдап, Сапардын камын жеп ырдап. Ана. Канчадан турса бул жерде Сапарды бүгүн көп ырдап. Ырдап жаткан ырларга жалгыз көңүл бургансып. Малигим төктү токтотпой, Сапарбек жалгыз эле мындан эй тургансып. Ha, бөлөгүндө кошуп ырдады. Олтургандардын баарысы көрдүң го, булар ыржандуу. Ана. Жүрөгүнө катпаган ачык айткан сыры жандуу. Ээрчитип келдиң өзүмдү, макең ырдасаңа болоң, эй. Гүлжан. Ырдасаң гана болбойбу, Гүлжан. Рап Малик. Абдалы. Ана минусум. Ба, өзүң коңузуң. Эй, Анда Малик. Байжанды. Ырдаймын сага кайжанды. Гүлжанды ырдай берместен ырдайлы бүгүн Айжанды. Ана, бу үйүн ойлоп жүрөт го. Эме, кетип калдыбы? Кайт, кайт, кайт. Ана Малик. Тиго терме башталып, Сапакемдин түркүн өнөрү башталып. Гүлжанды созо берсем мен кетпейби эч ким ташкалып. Таң атпай ырдабай жүрбөймү бир мүрзөнү жазданып. Мен өзүңдөн турам жазганып. Ушул жерден ал да. Кол салып коет экен да, күлөсүн бербейт экен. Ал мастер чертилбеген комуза. Алло, казактар менен, казактар менен. Алло, казактар. Жатырлар. Казактар менен сүйлөшүп коңуз. Бизге тийбейби? Жатырлар, азыр кезек келет. Чайдан ичип, сунуп отуруп эле. Отурасың бул жерде комузду башка жазданып. Ана, чертилбеген комуз, а? Комузун бул талашат да, менде комуз жок баштанып. Ана сага. Баке кетсек кантет жаныным, кеткече чатак баштанып. Ана талаш. Маанисиз кыйкырат экен бакем, кыйкырыгы баш жарып. Ал жагым акем, тамашаң акын балаң экенсиң. Тамашаң айткан сөзүмө иним чычалабас бекенсиң. Жок, андай эмес. Кудай таалам буйруса, толо элең акыны экенсиң. Кичине болсо дагы. Андан алик. Азыр деле тоодаш. Гүлжан эже, Манас бар. Жол болуп барып кошуп ырдагыла. Запись кетип атат. Көңгө ийбей ырда, кабакты анча түйбөй жүр. Мен кийген капа чапанды Сапаке вообще кийбей жүр. Жап-жарык болсун жолдоруңда, башыңа сана үйбөй жүр. Сүйсөң бир сүйгүн макеңди, бирок комузумду сүйбөй жүр. Ана. Саяткерлер айтмакчы, бирөөнүн атын минбей жүр. Ана, ыр эмес деген. Эми кандай жооп болот, а? Бирөөнүкүн минбей жүр, бирөөнүкүн четпейт. Болду, болду, болду. Албай. Өзүңүз.